Саламатсыздарбы, урматтуу «Бактылуу айым» реалити долбоорунун көрүүчүлөрү! Элибизге, жерибизге жаркын маанай тартуулаган көрсөтүүбүздү баштайбыз. Анда эмесе, бүгүнкү биздин башкы каармандарыбыз менен тааныштырып коюуга уруксат этиңиздер. Саламатсызбы? Саламатчылык. Жакыныраак келсеңиз деле болот. Жакшылап сиздердин кашыңыздарды, көзүңүздөрдү көрөйүн дедим эле. Көр, көр. Эң сонун эки каарман болот окшойт. Өзүңүздөрдү тааныштырып кетсеңиздер, кайсыл жактан келдиңиздер? Биз Памирден келдик. Кызым экөөбүз келдик. Менин атым Марапат, кызымдын аты Шарапат. Эң жакшы. Эми кандай өнөрүңүздөр бар? Билесиздер, биздин көрсөтүүбүзгө өзгөчө айымдар катышат. Биз өзгөчөлүгүбүз. Менин 14 балам бар, кызымдын жети баласы бар. Албетте, биздин көрсөтүүбүзгө көп балалуу апакелер катышат, анан таланттуу айымдар катышат. Мисалы үчүн, буга чейинки жумабызда Кыргызстандагы жалгыз ширетүүчү, сварщик айым катышкан. А сиздердин кандай өнөрүңүздөр бар? Мына менин кызым ырдап берет, ырда. Тай тай той десең айтайын, ашыкылыктары баштайын, баштайын, баштайын. Носа, носа, сиу, сиу, мада. Эмне катыр болду, болду. Жакшы, буюрса, Памирдин элине чоң салам айтып коелук. Себеп дегенде, мен ойлойм, сиз Памирде аябай атактуу болуш керексиз. Менин кызым вообще Памирде хит болот. Вообще жакшы ырдайт, Памирде концерт коет. Анан биз сени телевизордон көрүп, көрүп, ушу кызды качан бетинен көрөт экен деп келдик маетке. Кош келиңиздер. Бая эле келгенбиз го, эми айтасың да муну. Жакшы, эми биздин көрсөтүүбүз дагы Памирде популярдуулукту алса деп жатабыз. Популярдуу бол, а? Популярдуу, менден кийин популярдуу болосуң, майлыбы? Молодец. Макул. Биздин дагы Памирде биздин жашоолорубуз вообще башка. Анда айтып берсеңиз. Биз бир нерсени байкадык. Силер мына жактагы кыргыздар, жашап аткан кыргыздар, сүннөт тойго отургузганда бир жаш баланы ээрчитип барат экенсиңер дагы, врачка фык эткизип салат экенсиңер. Ол болбойт. Ол болбойт. Биз мисалы үчүн шап сайдын ортосуна жетелеп барабыз да, эки таш менен шатараң. Айкайлап жатып калат, эптеп септеп үйдү таап келет. Мына мусулман болот ошондо. А Марапат эже? Марапат эмес, марапат деп, вообще акцентиң бар экен сенин. Марапат апчы. Охо! Эже. А Марапат эже. Орусча нормально кетип атканбыз. Эми 14 балаңыз бар болсо, канчасы уул, канчасы кыз? Кызыңыздыкы жети экен. Буюрса, 14кө жетет го, э? Азыр төртөөсү колумда, 10тасы бир жактарга кеткен, билбейм, ол менен ишиң болбосун сенин. Жок, жүрөгүм ооротпойт, таштын арасында калып калган жокпу деп. Эми жакшы элеби? Анан кийин ал сүннөттөрү жакшы өтүп ататпы? Эптеп жашап келет дедим го, кайра кайра сурай берет экенсиң да бир суроону. Өзү менин ушул жерде суроо бергич болуп иштейм да, туура түшүнөсүз. Эми аябай сонун кийинип келиптирсиздер. Болгондо дагы, биздин көрсөтүүгө эки каарман болуп аткандыктан, бирөөсү гана подиумга чыгат. Эмне? Неге чыгат? Подиумга чыгат. Мындай узун жолдо кийим кийип, ары бери басыш керек. Кой, мен басса эрим калтактайт. Бастырба мени. Бойдумду паса калгыла дейби? Сен биринчи бас. Бирөөңүздөр колдоп келген болосуздар, бирөөсү катышуучу болот. Мына чызык менен баса бер. Кол чабуулар менен биргеликте подиумга Шарапатты чакырабыз. Бас. Кийинки бутуң бас. Эй, кийинки бутуң бас. Ана, ана. Манака тур. Манака тур. Баары өзүң Өзүңүз кылбасаң. көрсөтүп коюңузчу. Бала, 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 баланын иши чала, короче. Кет. Анда сиз бизге башкы каарман болуңуз, подиумда жакшы басат экенсиз. Кызыңыз бизге өнөрүн көрсөтүп, сизди колдоп келсин. Эми буюрса, мынакей биздин көрсөтүүгө өттүңүздөр. Эски кийимиңиздердин баарын алып калабыз дагы, сиздерге жаңы образ, жаңы кийимдерди белекке беребиз. Кийимдерибизди алдап калабыз дейм. Тобо кылдым. Биз өзү айылдан топтоп ушуну кийип келген болсок, бас бери кана. Ой, эже, фамилияңызды калтырып кетпейсизби? Макул, эми кийимиңизди өзүңүз эле алып калыңызчы, мага фамилияңызды айтып коюңуз. Нени дейсиз? Фамилияңызды айтып койсоңуз, мен сизди бияка жазып алайын. Шарапат, Марапат, фамилиясы ким? Фамилия, ата эне, үй бүлөбүз менен келдик. Фамилия, а, фамилия. Могу жактагы азыркы кыргыздар, силер орустар туурап ов, анан ова болуп алыпсыңар. Биз ошол уулу кызы менен калганбыз. Кыргыздар мына ушундай болуш керек. Анжелика, кол чабуулар болсун биздин коногубузда.